7 апрелде 6 апрелде 2010 жылы оппозициялардың барын ГКНБ-ге тығып салышқанын білесіздер. Текебаевты, Атамбаев, жана башкаларды, Эмелбек Каптагаев, дагы бир топ оппозиционерлер. Темир Аргунбаевич Москвада болгон. Анан бизге Темир Аргунбаевичтин балдары келди, эже Темир саат 7-де учуп келет Москвадан, келип бериңиз деп. Анан биз бардык аэропортко. Аэропортко барып, телефонун издедик да, телефону бар, телефон менен чала коелу деп, по-моему, Венерановы же Мирановы жолугуп телефон алдык. Анан самолет, как только приземлился, чалдык. Темир Аргунбаевич, сиз чыкпаңыз самолеттон, бул жерде оппозициянын барын отургузуп коюшту, сиз кайра Москвага кете бериңиз дедим. Десем, кандайча дейт? Мен Москвага кантип кетмей келем? Мен айттым, Аэрофлот бул территория России. Ошондуктан летчик менен сүйлөшүп туруп эле, кайра кете бериңиз. Десем, мен кантип кайра кетем? Бияктагылардын баары отурса деди да. Сиз кетип калсаңыз, биз лидери жок калабыз, оппозициялар. Силер кете бериңиз ошол жактан, сиз менен байланышабыз, анан адилет үчүн күрөшөбүз деп мен айттым. Анан ойлонуп калды. Анан баягы элдер чыгып атты самолеттон. Ошондо биз угуп калдык, 4 автоматчик кетишти жанагы эмеге. Труба бар го, трубада турат, 4 автоматчик Темир Сариевич алып кетет деп. Анан кайра чалдым. 4 автоматчик турат, чыкпаңыз десем, макул деди. Ойлонойм. А биз баягы кино көргөнбүз да. Самолеттогу пилотко барып, помогите, я назад должен уехать деп айтыңыз, он не откажет. Дедим да? Анан бир убакта эле элден сурап атты, Темир Аргунбаевич что делает? Темир Аргунбаевич что делает деп. Чыгып аткан элден. Он там сидит деп калышты. Анан бир убакта чыгып калды. Чыгып калып эле сразу баягы трубада автоматчиктер турган, алар алып кетишти. Алып кетип, биз дагы аркасынан машина менен кеттик. Алып келели жана ГКНБге отургузуп койду. Вот. В течение дня я с ним разговаривала. У него и была возможность такая. Это один эпизод. Второй эпизод – это о смелости человека, о его храбрости, о его приверженности своей стране, о любви к своему народу, о патриотизме. Это не просто я вот вам рассказываю, ушундай по истории болгонде. Экинчи эпизод. Баары өзүңөр билесиңер, 2007 жылы болуш керек. Площадьта чоң митингдер турган. Баягы бозулар менен, бир 10 чакты боз менен силерделер баргансыңар, мен оюнча. Ошондо дагы баягы атып киргенде, бирөскө менен атып кирген, баары ачып кетишкен. Абсолютно. Баягы Бакиевдин жоокерлери бозулардын баарын талкалаган. Баарын талкалап, элдин баарын качырып, атып. Бирок ошондо Темир Сариев мына ушул сүрөт экен. Ошондо биз жанда болгонбуз. Анан бизге Темир Аргунбаевич айтты, Сербалина кетиңиз бул жерден, атып атат деп. Анан жок, биз кетпейбиз десек, Темир Аргунбаевич эки жигитке айтты, кайсы экенин билбейм, бирок ошол эки жигит бар болуш керек. Эки колубуздан көтөрүп, тиги ар жака Киевские көтөрүп жиберишти. Но тем не менее, у него уже голос был такой вот, скрипотцой, он уже не мог говорить, но он все время кричал, тот ошол жалгыз калган да, ошол жалгыз бирекчи бала менен ошол жерде калып, бизди сактап, бизди кыздарды жерге, мен алгыла, мен отургузула, бирок элди тийгиле деп ошол жерде төкүп турган. Бул адамдын ошол патриоттук сезими, адамдын его честность, его смелость, его храбрость, умение, его дух. Вот дух, который позволил ему, несмотря на то, что со всех сторон стреляли,
И вот эти, они вообще безумные были, солдаты там были, милиционеры, они ничего не понимали, они все крошили, ломали, били и так далее. Вот такой Тимир Аргунбаевич. И вот такого человека надо сломать, понимаете? Поэтому он там. А вот то, что там неправильно посчитали там, и так далее, это все причина. Это причина. Это по этой причине, не причина, а предлог. Это предлог. Поэтому я думаю, что нам такие, как Тимир Аргунбаевич, в стране нужны. Мы и так сейчас страдаем от того, что кадровая политика слабая, сильные люди уезжают, они уже не верят нашей стране. И те, кто говорит, нет, я буду в своей стране, буду работать для своего народа, их очень мало. И один из них Тимир Аргунбаевич. Boş